Президенті Жапаров Садыр Нұрғожаевичке беріледі. Саламатсыздар бе, урматту депутаттар, қадырлу ел өкілдері. Ең алды менен кече жақында ле белгіленген мамлекеттік туыбыздың 30 жылдығы менен құттықтап кетуге рұқсат етіңіздер. Мыйзам чыгаруу бийлиги мындан туура 30 жыл мурун кыргыз элинин байыркы тарыхында мамлекеттүүлүгү болгонун анын далили катары кызыл байрагы желбиреп келгенин дүйнө элине жеткирип мамлекеттик туу жөнүндө мыйзам кабыл алып берген эле. Мына ошондуктан ошол кездеги эл өкүлдөрүнө жана алардын мураскор катары бүгүнкү жогорку кеңеш депутаттарына ыраазычылык билдиремин. Ошонун менен бирге депутат айымдарыбызды дагы кечеги аялдардын эл аралык күнү 8 март майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Элибизде эзелтеден эле кыз кишиге өзгөчө мамиле, сый урмат көрсөтүп келгени белгилүү. Бүгүн дагы жалпы аял затына анын ичинде сиздерге бардык жакшылыктарды каалайм, бар болуңуздар. Ал эми бүгүнкү жогорку кеңеш жыйынында мыйзамга ылайык эл өкүлдөрүнүн жана президенттин алдында ант берген жаңы министрлерибизге тилегим эл үчүн кызмат кылам деп берген антыңыздарды эстен чыгарбасаңыздар. Бийликтин жүзү аткаруу бийлигинин, башкача айтканда мына урматтуу министрлер сиздердин ишиңиздер аркылуу ачылат. Ишеним артылып бүтүндөй бир тармактын жүгүн тартам деп иштөөгө белсенип келген соң бул милдетти аткара албасаңар, мамлекеттин жалпы ишине жооптуу катары мага, президентке, анан силерди ишти жөндөп кете алат деп макулдугун берип, шайлап берген мыйзам чыгаруу органына сөз тиет. Эл тараза, эл сынчы дегендей, иштеген ишиңер, тарткан жүгүңөр, элдин элегинен бат эле эленип, байкалып калат. Жигердүү иш алып барып, мыкты-мыкты демилгелерди көтөрүп, таза иштеп берсеңер, атыңар тарыхта жазылат. Иштем иш этип түр көргөзүп, эч кандай жылыштар байкалбаса, ага кошумча ар кандай мыйзамсыз аракеттериңер байкалса, бүтүндөй министрликтин абройуна, ал тургай жогоруда белгилегенимдей, бүтүндөй бийлик системасына объективдүү сын айтылары турган иш. Урматтуу мыйзам чыгаруу органынын өкүлдөрү, ааламдашуу доорунда эл аралык коомчулуктан сырт эч бир мамлекет өз алдынча саясат жүргүзүп, өз алдынча өнүгө албастыгы белгилүү. Анын ичинде Кыргызстандагы коңшу мамлекеттер менен кайсы бир уюмдарга мүчө мамлекет катары эл аралык коомчулук менен тыгыз байланышта иш алып барат. Бүгүн дүйнө жүзүндө өнүгүү процесстер ушундай тез ылдамдык менен бара жатканына күбөбүз. Коронавирус пандемиясынан кийин өнүккөн мамлекеттердин экономикасы дагы пандемияга чейинки деңгээлге али жете элек. Ошону менен катар, бүгүнкү күндө Россия менен Украинанын ортосунда болуп жаткан окуялардын кесепети дээрлик бардык мамлекеттерге терс таасир этип атканын көрүп жатабыз. Кыскасы, дүйнөлүк деңгээлде соода экономикалык, коопсуздук, алака катыш жана башка чөйрөлөрдө абал кыйын. Айрыкча акыркы күндөрдө эл аралык жагдай жана дүйнөлүк рыноктагы кырдаал кескин курчуп баратат. Буга баам салып байкап турасыздар өзүңүздөр. Албетте биз кичинекей эле өлкөбүз, биздин согушту токтотуп коюуга таасирибиз деле жетпейт. Ошондуктан биз калыс өлкө болушубуз керек. Доллардын кунунун көтөрүлүшүн, күйүүчү майга карата баанын жогорулашын, азык түлүктүн баалары да барган сайын өсүп жатканын элибиз менен чогу баштан өткөрүп жатабыз. Ушундай кыйчалыш убакта бизге эң оболу ынтымак керек болуп турат. Ынтымак бар жерде ырыс бар деген накыл кеп бар элибизде. Бизге капшабы тийип жаткан сырткы таасирлерди жумшартуу максатында бийлик бутактарынын жасаган иши менен айткан сөз айкалышып, бир багытты көздөп, бир муштумга бириккендей иш алып барышыбыз абадай зарыл болуп турган чак. Мен өткөндө министрлер кабинети тарабынан жогоруда тизмектелген каатчылыкка каршы иш чаралар планы иштелип чыккандыгын айттым эле. Албетте, биздин биринчи приоритетибиз
экономикалык потенциалыбызды мүмкүн болушунча сактап калуу болууда. Сиздерде дагы жакшы ой-пикир, жакшы сунуштар бар экенине ишенем. Болгону бири-бирибизди сындап, кылдан кыйкым издебей, ишибизди илгерилетүүнүн үстүндө гана болсок деген тилек. Башкага убакыт жок. Дүйнөлүк экономикалык агым, баалардын өсүү темпи бизди сындашып, акыйлашып олтурганыбызга карабайт. Амбицияларыбызды жыйыштырып, оппозиция позиция дебей, жалпы журтубуз менен бул сыноодон татыктуу өтүү үчүн колдон келгендин баарын ыкчам түрдө ишке ашыруубуз мезгил талабы болуп турат. Мына бүгүн Кумтөр маселесин колдоп бердиңиздер, терең ыраазычылык билдирем. Алдыда дагы бир топ орчундуу маселелер мамлекетибизди экономикалык кризистен чыгарып кетүүчү эң чоң долбоорлор болот. Аларды да сиздерге алып келебиз. Сиздер менен биргеликте коркпой, эки жакты карап кылчактабай, чечкиндүү кадамдарга барып, тездик менен алдыга жылууну уланта беребиз. Кризистик абал бара-бара оорлошо бере турган болсо, өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу үчүн болгон күчүбүздү, бар мүмкүнчүлүгүбүздү жумшоого туура келет. Андыктан министрлер кабинети негизги басымды айыл чарбасына жасап, айдоо жерлерибизди кысыр калтырбай эгин эгип, жалпы эле айыл чарба продуктуларын өндүрүү менен аларды кайра иштетүүгө өзгөчө көңүл буруп жатканы дагы ушундан. Кудайга шүгүр, мээнеткеч иштегенден талбаган дыйкан элибиз бар. Алар болгону сугат суу, таза үрөн, жер семирткич жана арзан насыя гана талап кылып келе жатышат. Биз колубузда болгон акчабызды баарын бердик 26 миллиард. Албетте бул сумма бардык дыйкан фермерлерди быйыл эле дүңүнөн насыя менен камсыз кылып койгонго жетпейт. Ошондуктан эмдиги жылдарда дагы жылдарга дагы караштырып жатабыз. Биздин оюбуз боюнча 3-4 жылда толук камсыз кылабыз деген планыбыз бар. Албетте, эгерде казынабыз толтура болгондо, быйыл эле баарын камсыз кылып койсок жакшы болот эле. Бирок акыбалыбызды өзүңүздөр жакшы билесиздер. Пандемиядан кийин бир эмес, биз эмес, өнүккөн өлкөлөрдүн дагы экономикасы калыбына келе элек. Бирок ушундай кыйынчылыкка карабастан биз 1 апрелден баштап бардык социалдык тармактагы кызматкерлердин эмгек акыларын дагы 50%дан 100%га чейин көтөрөлү деп чечтик. Эмгек акылар бир гана салыктын эсебинен көтөрүлөт, урматтуу депутаттар. Өткөндө бир депутат кредит алып эмгек акы көтөрүп жатасыңар деди. Министрдин орун басары тыңгылыктуу жооп бере албай атат да. Же өзү билбейт министрдин орун басары, же даяр эмес. Ал орун басардын боюнча министрлер кабинетинин төрагасына тапшырма бердим. Кызматка татыктуу эмес болсо бошотуш керек. Азыр кызматка биз тааныш билиш же бирөөнүн көңүлү үчүн кармап отурганга акыбыз да жок. Бизди убакыт күтпөйт. Иштейм деген элдин талаптарын орундатып, саясатын жөндөп бере албасак, бийлик бутактарында отуруп, элге кызмат кылып атабыз деп айтпай эле коелук. Берекелүү түшүмдүн эң башкы себеби эле сугат суусу, ошол үчүн суу өмүр булагы деп айтылат. Бул багытта өкмөт жыл башынан бери эле ирригация системасын жолго коюуга, каналдарыбызды тазалоого тийиштүү каражат бөлүп, алардын натыйжалуу пайдаланышына бекем көзөмөл жүргүзүп жатат. Тармактык министрликтердин дал ушул багытка жооп берген орун басарлары жүргүзүп жаткан иштери, бөлүнүп жаткан каражаттар тууралуу парламент жыйымдарында маалымат берип, ар бир каражаттын кайда, кандай жумшаларын чечмелеп берип жатат деп ойлойм. Кыскасы, эмгекчил элдин койгон талабын өз учурунда аткарып, жаздын бир күнү жылга тете дегенди эстен чыгарбай, эл менен тыгыз иштешүүгө маани беришибиз зарыл. Ыкчам чечүүнү талап кылган маселелер боюнча мен өткөндө да айттым эле, министрлер кабинетинин чоң жыйынына келип, өз маалында маселе коюп, жообун алсаңыздар болот. Министрлер кабинетинин толук курамынын жыйыны ар бир 5-чи күн сайын кечки саат 18:00 өтүп турат. Ар бир депутат үчүн эшик ачык. Сиздер барып катышканга акылуусуздар. Сөзүмдүн акырында ишибиздин ыкчам жүрүшү үчүн тыгыз байланыштагы ыкмалар, иш аракеттер менен кызматташуу болсо деген тилегим бар. Жогоруда белгилеп айтканымдай, ынтымагыбыз бекем болгондо гана көздөгөн максатыбызга жетебиз. Буга сиздер да макулсуздар деп ойлойм. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Эл өкүлү катары эл үчүн иштейбиз деп келген максатыңыздар ишке ашсын. Кыргызстаныбызда
тынчтык өнүгүү болсун. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Саламатта калыңыздар. Thank you.